Өлкөбүздөгү абарай менен тааныштырып, азыр болсо бизге келген коноктор менен тааныштырганы турабыз. Өзгөчө коноктордон бири болгон бүгүнкү биздин таңкы беш программасын ачып берем деп келип отурган өзгөчө коногубуз бар. Мына ошону дароо тааныштырсын кесиптешим, андан соң буйруса маек үстүнө атабыз. Келиңиздер, экранга жакыныраак келиңиздер. Таңерте биздин биринчи мейманыбыз болуп келип калган, ким деп турсаңыздар, актёр, каскадер жана өзгөчө патриот жигиттердин бири десек болот, Алтынбек Бердигулов. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келипсиз. Салам алейкум. Кандайсыз? Кутмандуу таңыңыз менен. Жакшы. Маанайыңыз кандай? Маанайым жаман болбойт деп келеткенде жакшы эле. Жакшы маанай менен келдиңиз. Азыр көрөрмандарга айткым келип отурат да, мынакей сизди чынында өзүңүздүн чыныгы атыңызды көпчүлүгү билбесе керек, э? Эт койм көп десант эше. Анан сизге мынакей ошол фильм аркылуу сизге ошол десант деп кайрылганда сизде кандай сезимдер болот? Мен десант десе жаман деле сезилбейт, анан кээде болуп кетет. Эми десант болсо кантип түшүнсүңго типа мындайсың депчи, анан ал фильмде эле айтылган эле эми да ата иштеке. Анан ошол мисалы ролду жараткандыгыңыз үчүн, ошо ал ролдон кийин сизге ошондой кайрылуулар болгону үчүн мындай өкүнүп кеткен учурларыңыз болгон эмес беле? Жок, эмнеге өкүнбөй элем. Жакшы. А учурда кандай мындай иштердин үстүндө иш алып барып жатасыз? Азыр эмнелер менен алек болуп жатасыз? Чыгармачылыкта, э? Мындай өзүм жекече айтканда ушундай баягы мекенди сүйүү эмесинде көп иштейм. Желекке болгон басым, мекенге болгон сүйүү, мисалы ошондой менен көп алектенем да. Алтынбек байка айтсаңыз, негизи чынын айтканда баягы патриотсуз, жакшы иш аракеттерди жасап жүрөсүз, баягы башуудан тарта биздин көптөгөн жерлерге баягы биринчилерден болуп желектерди илдиңиз, андан сырткары дагы бир жакшы иш аракеттерди жасадыңыз, кыргыз эли билет, анан биздин спортчуларыбызга дагы жакшы бир көңүл буруп аларга да бир кандайдыр бир белектерди жасап жүрөсүз. Негизги максатыңыз эмне ушул боюнча? Сиз патриотсуз, анан эми баягы ар бир жасап аткан иштин максаты болот, э? Сөзсүз түрдө. Эми мисалы мындайча айтканда сен айтып атпайсыңбы жана спортсмендерге мындай төш белги значок депчи. Эми ошол өзүбүздө эле сатылат да. Анан ошону мисалы төшүңө тагып алсаң любой адамда сезим ойгонот. Анан мисалы салаңдатып сепичкаларды илип алышат, ал сепичка жөн эле кооздук эле да. А тиги значокту илсең сенде сезим бөлөкчө болот. Мекенге болгон сүйүү, мисалы мекенди өзүмдүн эмемди өзүм сактайын депчи. Анан кийин баягы кылып аткан ишимди мен өзүм өкүнбөйм. Мисалы мен өзгөчө мотивация алган адамым Эдил Касеновтон эме кылам да, мисалы ошол бала жасап аткан ишке суктанам. Ошондой иш жазсам экен, ошого жеткизип, ошондой эме алсам экен, үлгү алам да. Анан кийин баягы калпак жөнүндө деле, мисалы ак калпак күнүндө деле калпак кийгизип, могу биздин улуттук баш кийим болот, ушуну кий деп эме кылам да. Анан көбү мына эме болот, калпак кандай эме болуп калам, башым биттеп кетпейби деген түшүнүк болуп калат да. Анан эмнеге андай болбойт, бул биздин улуттук баш кийим, ак калпагыбыз деп анан баягы эми көп эл түшүнгөн да болот, түшүнбөгөн да болот, ушундай да. Жакшы. Анан сизге ушунча дем күч берип турган бул эмне болду экен? Мисалы ушунча нерсени жасаганга түрткү берген, жүрөгүңүздүн ары жагында бир башкача сезимдер болсо керек, э? Мен эми өзүм чын айтканда чоң атам колунда өскөм. Чоң атам 95 жашта, анан учурда кээде мени тааныйт, кээде тааныбайт айылда. Анан баягы кайта ошо кичинекей иш жасап кетсең дагы сага ошол минус эме болот деп ойлойм да. Мен кыялданам, мен момундай эле чоң эме кылып ийейин деп. Мисалы мен всегда айтам өзүм, мекен бизге эмне кылды деп, мекенге биз эмне кылалы деп. Ошо эмени колдонуп ошо менен жашагым келет да. Мисалы эми кандай, мен акчам болсо өтүп кетсем депутат болом эмес. Сен депутат болбосоң деле иш кылсаң сени эл өзү эле шайлап алат. Анан кийин жок, мен деп эле эме кылгым келбейт да. Кичинекей нөлдөн баштасам дагы ошо кичине ушу мекенибизге ушундай жазат эле, ошол ушинтип эле убагында эмне, бизде ушундай го, адам пока эме болмоюнча баалабайбыз. Анан кийин көз өтүп кеткенден кийин деле бул мынтпеди беле, ана тата деп чыгабыз, чынбы? Ооба, баягы ошон үчүн баягы сыйлыктын баары ошондо берилет, э? Ошондой эме болобуз да, биз эми бул каныбызда да.
Алтынбек байка айтсаңыз, эми баягы чыгармачылыкта ушундай жакшы иш-аракеттер жасап туруп, анан жеке жашоодо көшөк артында баягы көптөгөн окуялар бар да. Эми аны чыгармачыл адам болгон соң, чынын айтканда аны коомчулукка, көпчүлүккө чыгарбайбыз да. Анан ошо көп жылдан бери эне ордуна эне, ата ордуна ата болуп, ушул бир уулуңузду жалгызсындай чоңойтуп өстүрдүңүз да, чынын айтканда. Анан бала тарбиялоо негизи кандай экен? Эми мындай баягы башка адамга тиешелүү болбосун, мен өзүмдү жекече ойумду айтайын. Эми баланы жазага эми бол балалуу болгондон кийин ал баланы балада эмне күнөө да мисалы. Ошо баланы чоңойтуп, ошо балага эме кылыш ал адамдын өзүнөн болот. Анан мисалы баланы чыдап коюп, анан кийин минтип кетти, тигинтип кетти деген, өзүң ага чейин эмне кылдың? Ошону ойлонуп жасаган жакшы болот да. Анан кийин эми жакшы уже балам уже чоңойду, ачка да болдук, ток да болдук. Эми мындайча айтканда бул сыноо да. Сыноодо анан баягы адам ушу жашоо экиге бөлүнүп кеткенде мен деле мен акмын деп айтыш, мен андан алысмын, эки адамдан күнөө кетет. Анан кийин баягы ошо жаман жолго түшпөс деген ошо эме кылбас үчүн мен ошону даңазалап ошону эме кылгым келет да. Себептен мен алындай эмеге багынбайм. Демек баягы баары бир бул наристеде эмне күнөө, анткени ага татыктуу тарбия берүү керек. Ата болсоң достойный ата бол, ата болбосоң анда зачем да. Жакшы, а бул деги эле мисалы жашоодо сиздин өзүңүздүн баалаган сапаттарыңыз кайсы? Адамдардан кандай сапаттарды баалайсыз? Балким өзүңүздөн мисалы, мен ушул сапатымды аябай баалайм деп. Адамдын эң эле жакшы сапаты жөнөкөйлүк да. Жөнөкөй болсоң хоть миң чоң бол, миң эме бол, мисалы Чыңгыз Айтматовдун баласын айтайын, мен ошого эме болгом, жанагы желек жөнүндө, тиги эме жөнүндө айтып кетпедим. Анан ошонун эстелигин мен түшүмдө эле жугам да. Чыңгыз атабыздын эстелигин түшүмдө жүрүп, өңүмдө кайталап койгом. Анан жакшы да айткан болду, жаман да жазган болду, писятына писят болду. Анан ушу баласы ушу эме кылып, мага ушу жолугуп, жакшы сөзүн айтып эме кылгандан кийин мен кайта мындай эме адамдан эме кетет дем кылат экенсиң да. Анан бешинде да ушу атайын деп калпак кийгизгенде беш адамды эме кылдым эле. Беш адамдын ичинен ошо Чыңгыз Айтматовдун баласы кийди. Бул жөнөкөйлүк да эми. Слишком жөнөкөйлүк, жолуккан жеринден да мындай жөнөкөйлүк болбосо эми ал деген кандай кишинин баласы? Сакыр адамдын баласы. А так болбосо жөнөкөй мисалы. Айсулуу Тыныбекова да жөнөкөй экен. Жакында мээримге да жолуктум. Ага да мына атайын ушу утуп келгенде үч балбаңызга деп үч белек жазат, анан агайына дагы жазаттым эле. Жолуктум, жөнөкөй эле мындай эч эме эмес да. Анан биз да ошо башкага кийинки поколение биз да жөнөкөй болуп мындай. Эң сонун караңызчы, мынакей жөнөкөйлүк бул адамдын көзгүсү деп коет эмеспи? Эң жакшы сапат. Эгерде адам канчалык жөнөкөй болсо, анын мындай мартабасы, даражасы ошончолук бийик болот. Ал эми мисалы адамдарда мындай болот да, кээ бир учурларда биз кутула албаган бир өзгөчө адаттар болуп калат да. Баягы көнгөн адатка алабы, уйга жүгөн салабы деп коет го. Анан кийин сиздин дагы өзүңүздүн мындай бир кутула албай жүргөн, арыла албай жүргөн бир адаттарыңыз барбы? Ушуну жасабайын деп коюп эле кайра жасап алып, анан мындай болот го адамда ушундайлар. Айтып коет го, ат баспаган жерин миң басат деп. Эми ал болбой койбойт да, болот. Мисалы мен кылбайм, мен тигинтпейм деген бүт жер алдында жатат да мисалы. Басып жүргөн адамдардан бүт күтсө болот. Анысы кандай болот менде деле. Ошол адаттарыңыздан кайсынысы мындай бир көзгө басары? Мисалы балким көбүрөөк мисалы уйкуну жакшы көрөсүз, балким сизди жалкоолук көбүрөөк тартып кетет, же болбосо унчаксыз унчакмын да, унутуп коем. Мисалы балама обещать этсем, ошону жасабай ошо элге кылсам экен деп кетип калып баягы унутулуп калат. Унутуп коем. Балам аны мынтип эме кылат, үйдө экөөбүз элебиз да, мындай эме сүйлөшөбүз да, экөөбүз, балам экөөбүз. Жанан көп убакыт өтүп кеткенден кийин айтат да, папа ты обещал депчи. А мен ага чейин көп эмени кылып ийгем, аны билгизбей эле коеюн десең соткадан чыгып калып атат да. Папа сен муну кылыпсың, тигини кылып атасың, муну кылып атасың, жок дегенде меникин жасап койчу депчи. Анысында ушу мен өз жакты унутуп коем да.
Өзүм жактым. Эл жерде таң атпай ошо таксовать этип ошо элди куттуктап бесплатно жеткизип ошо күлеме кылып ошо анан эң аягында анан үйгө келем да жетишсем ошондо белектер деп калдык мына жакшы коомчулукта чынын айтканда айрым адамдар көрбөсө айрым адамдар көрүп атат жакшы иштерди жасап жүрөсүз анан жакшылыктарда мисалы үчүн канчалаган адамдарга өзүңүз айткандай жанагы бир патриоттук сезимди козгогон значокторду тагып жүрөсүз ак калпактар да кийгизип жүрөсүз негизи эле белек бергенди жакшы көрөсүзбү же белек алганды жакшы көрөсүзбү белек алсаң сонун эле го анан көп эле байке мен Москвага кетип атам анан мага калпак жөнө тийбейсизби ушуну чечпей киет элем депчи кайрылышат сен деле белек жөнө тийсең болот го Москвадан тийбү десе байке менде акча жок да деп менде эле аябай көп да мисалы ошондой эле көбүнчө адамдын көңүлүн алып мындай сага мындай эме кылдаттык иши менен жасап аткан ишти мисалы ошону оңдоо деп адам улуу адам айтат го мен ошону аябай жакшы кабыл алам да анан башкага да ошондой кылгым келет жакшы мисалы сиздин баягы жакшылыктарда дагы кызмат кылып жүргөнүңүздү көрүп калабыз анан ал жактан адамдар да анан ал жакта мисалы ушул бүгүн сенден белек болобу анан ошол жердеги жасап жаткан иштериңиз бул мындай бир четинен караганда упурталдуу да аябай мисалы ал сиздин ден соолугуңузга дагы мисалы зыянын тийгизип койчудай дагы жактары бар да анан аларды жасап жатканда мисалы кээ бир учурларда балким бир жери мындай адашып алып анан сиздин денеңизге туура эмес таасирин тийгизип калган учурлар болбой койбойт деген болбойт ооз күйгүзгөн убакыт болгон от үйлөп да жүрбөсүз э оозумду күйгүзүп алып эметип аянбыт күйүп калып анан эмени ийип атканда тайып кетип арматураны мындайынан тытып кетип элге билгизбейсиң да анан эле кайта эле кайта эле өзүң бычакты колуңузга байлап алып өзүнчө бир билет кези го көрүп эле жүрөбүз да баягы кыргыздын жакшылыктарындачы кызмат кылган адам катарычы анан баягы айрымдар бул талантыңызды бул өнөрүңүздү дагы билбеши мүмкүн да анан негизи ушул өнөрдү мындай экинчи өнөрүңүз катары алып качан баштап калдыңыз негизи бул ишке кандай киришип калдыңыз мен сегизди бүтүп келгенде ошо бишкекке келип цирк студияга тапшыргам анан менин өзүмдүн агайым кайтыш болуп кетти болот жетимишбаев деген киши болгон эми ал киши кыйын болгон да эми баягы жылаанды мындай эмеси менен түптүз кылычтай кылып койчу жылаандын тилин билчи да жылаан деген баягы мынтип эме кылат го ал киши мындай жылаанды эме кылганда жылаан ал түптүз болуп калчу анан ошол кишиден үлгү алгам ошол кишинин окуучусу болгом ошо менен улантып кеттим азыркы учурда мисалы ошол тармакта сиз кайсыл жактан дагы мындай өзүңүздү өздөштүрүш үчүн мындай билим алып турасыз деги билим алса болобу ал жакта мындай окуп үйрөнсө болобу эми азыр көбүнчө эмне интернеттен эле аласың го дейм ошону элге жеткизсем элди ошондон лучше жазсам деген ойдомун анан ушундай да моюнга алып айтып койбосо болбойт ушул жак жагынан жалкоомун да мына жазайын мына жазайын деп анан акчага келип эле такаласың тигини эмени сатып алайын десең эми аны бияктан жазабайт кытайдан заказ кыласың анан заказ менен келет анан ошону эме кылып жасайсың ал чыгасың жакшы баягы жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт анан дагы эл билбеген биз билбеген башка коомчулук билбеген кандай өнөрлөрүңүз бар катылып жаткан ачыл элек сандыкта бычыл элек кундуз бар дейт эмеспи эми могу негизи кино жагынан айтканда мындай 6-7 кинодо эпизодду ойнодум бирок эң удовольствие алган кино мындай кулпунума толгон кино Курманжан датка болду да ошонун эпизодуна чыгып анан эми баягы финансы болсо андай мындай болсо колдогон адам болсо мен мындай кооздук эмес мындай жашоо жөнүндө кино документальный фильм снимать этким келет мисалы былтыр эле пандемияда кандай болду канча деген адамдын эмеси ошону мындай алып ушу негизи өзүбүздүн мындай эмебизди алчыккым келет да негизи кыялым да ушул иш кино документальный кайт снимать этсемби деген эмедемин да эми баягы а бирок акча жагынан
слава. Бәрір келгенде бағы келу өлі финансытар мағына тақалып қалауыз. Кино деп қалдығы. Сізді бағы біріншіден көргенде сөз тұрды ұшу министердің қызын махават арқылу. Бағы қомчылыққа танылдық. Азыр тиктокта дағы бағы сіздің атыңыздан ұшуында видеоларды тартып бағы хайп жаратып атқанда біздің көр армандарымыз жоқ емес. Анан ұшындан кейін бағы өзіңіз айтып қалдыңыз 6-7 эпизодтық рольдерді жараттым деп. Жанан негізі кино жатында сұныштар түсіп атабы? Сұныш түсіп жақында ле баштағамыз. Гаишник бол ойнап отқан. Анан тоқтап қалды чөте. Же мне эме болып отады. Баяғы ле тақалып келіп ақша келіп тоқылып шығады. Киноға баяғы актерлар сөз тұрды. Баяғы тартылардың алдында баяғы режиссер берілген талап менен сіздерге сценарийді береді. Анан сценарийдан эмнелеріне қарап шығасыз бірінші? Мен таңдағайымды ле. Мені көмчісі мұнай бандит, сандит. Теріс тарманның ролін анан, мысалы қарабайым деп қалдыңыз да, анан негіз ашық кадрлар болса деле тартыла өресі бе? Жағандай. Анды сұят екен. Айтқанын ойнайыз. Таңдабайсыз, а? Жақшы, бұл мысалы шол кино жатында деп қалдық. Анан кино жатында дағы көпчілік ұшырларда мысалы баяғы профессионалды деңгейлде ошол рольді жаратыш үшін адамдар ошол адамдың қандай болып жашап жатқандығымен бірінші үңіліп ошолға қарап, анан жашап та көрішеді екен де, мына ошол адамның образында ше, анан сізге ошол қайрадан еле мысалы министрдің махаббатына келіп тақалсақ, ал жерде баяғы ішкен адам үйінде мысалы үйіне қарап еле енді келіп еле ішіп болғаны ал мысалы ішеді баяғы жас балдарды сабайды. Анан сіз ошол үшірді чында өлемді ечіп атқардығыз біле? Андай, если ечіп ойнасам, тегіне жалпайды өлес алып. Суыл ечі ойнағамыз. Андай, настайыл, ечі ойнағысың да. А бірақ ошол жерде, мысал, образға керуді, мысал, ошондай үшірларда, че, анан кейін, сіз бәлкем аға чейіндағы дайардықтар болып жатқанда, өзіңіз өз алдыңша дайардығы мені өзім жұмғалдық болғандайын, жұмғалдың көгей деген айылынамын. Анан біздің қошынауыз Сашка деген бай келеді. Ал кезекте біз сен ішіне кей балауыз да. Анан ұшы Афганистанда служба қылып келгенде. Анан ал бай кей, мысалы, ұшыл малдайым, кішінемдай сепетті алып көчеу шықса, ешкін жоқ болчы. Афганистандан служба қылып келген, тегі десант десе, амиде оны. Құшол есімді қалғанда десант деген кішіне мұнда емі ұлыш. Гимекені. Анан кейін ұшы кинода айтқанда десант деген ұшы мұнда емі ұлыш керек. Күнтішуін тияқпақ. Анан те режиссер ұғайтып бе, давай мұнда жазайлы. Бұтылка менелі чават. Десем, ештек ол бойыз. Мен ештек ол бойым. Ұшы кезде мен качок менен ұшы кинодан танышқамда. Үсті-үсті машина айдатып, әме көп ішті чоғылдық. Ошо кинодан баштағамызда өкөз. Негізі бұтылға чапқанды біз өз-өз қошқамыз. Қошқамыз, әрі. Қырдалға жараша бақы эпизодты бұрғансыздары, ошол эпизодты. Жақшы, әмі бұйрысам, нәке жаңы жылда келатат, жаңы 2022 жылға дағы жеткен ескен аз әлі саналы күндері қалды. Уақыт болса білімбейлі өті өтәт, біз болса көзір мемчелігілі мұна 2021 жылда бітіп қалды. 2022 жылға бұйрыса, қандай мақсаттарды қойып жатасыз, емелерді пландап жатасыз? Жалғыз башты, жалғыз қылбай түгөй тап дегенде. Башқаша енді отасы, ей бүрелік жақты. Мен баламды ле айтып қалды, папа, жалғыз бол бұл. Башта ұшу, мен баланы чоң ойтам, ұшын еме қылсам дегенде темпте жашадым да, уақыт қанты өткенін өзімді ле білуе алдым. Анан көп айтатын, саға аял жоқ бұл, чекеделін аласың ғой деп, Андай деме ой болмады да менде. Только баланы чоң айтуыда ұшу елден кем қылбасам, ұшыны оқытсам кен, ұшылы оқысын, қандай оқып, оқысын бүтсе кен дегенде мақсатта еме қылып. Анан ем, мұ жаңы жылда жылыға ле жазайым, құттықтайым да. Себе ұшияқ чаққа барып, ұшияқты құттықтауасам негеді өзімді. Башқанды жаман сезе бересіз? Анан жылға ұшияқы бар, ұшияқты құттықтап, ұшияқты. Қайсал жаққа мысалы? Мысалы қағылар үйін орам, жылға да. Себептен де ұшияқты құттықтаған мен өзімдің атенемді, үйбілемді құттықтағандай сезілет мағатшы. Ұшияқты құттықтап, ұшияқтың батасын алып, еме қылғым келеді де. Мысалы 10-15 күн қалғанда ле ойым ұшияқ келе баштайды. Ұшоны жазамайын, мен өзімді өзім еме қылам да. Анан дағымден айтайын,
Жакшы, мынакей буйруса. Демек, Кудай буйруса. Куттуктоолор менен башталат экен, э? Жакшы, жакшы жаңылыктарыңыз бар экен. Ал эми азыркы учурда мисалы коомдо көптөгөн өзгөрүүлөр болуп жатат, баягы ар кандай биз күтпөгөн кырдаалдар болуп калып жатат. Анан ушундай учурларда мисалы бизде баягы элде биримдик болсо, мисалы ынтымак болсо, анан кийин сизге окшогон мына ушундай патриот жигиттерибиз, мырзаларыбыз көп болсо, бизде дагы жакшы Кыргызстаныбызда алдыга карай мындай жылыш болмок да. Анан учурда азыркы учурда мисалы Кыргыз мырзаларынын жигиттеринде мисалы мурдагы салыштырмалуу баягы тарыхтагы биздин инсандарга салыштырмалуу кандай сапаттар болсо дейсиз? Бизде эми мындайбыз, тигиндейбиз деп жакшы эле айтып чыгабыз. Анан бизде мындай көз албастык эметип кеткен да. Адамдын бетинде мактап эле анан мындай кеткенден кийин кайта шып алып салабыз да. Ошо жак жагынан мен өкүнөм да. А так мисалы чын эме кылганда мисалы дүйнөнү багындырышты эле кыйын да. Дүйнөнү багындырып шоу бизнестен чыгып атат, спорт жагынан чыгып атат. Эми ошолорду до конца колдобой кайта башкача кылып эме кылабыз. Эме кылабыз да, мисалы көрө албастык болуп кетип атат. Деп ойлойм. Бизде ушундай болбосо экен деп тилейм. Сөзүңүз каралжы, анан төмөндө баягы сиздин коомчулукка кылган иш аракетиңизди дагы айтып өттүк. Анан жакшы бир элибизге мындай ошол чакырык менен патриоттук сезимди козгош үчүн жакшы иш аракеттерди кылып атасыз да. Анан алдыда мындан дагы кандай иш аракеттер болот? Алдыда кандай нерселерди пландап атасыз? Ушул патриоттулук жактан. Баягы улуу киши менен сүйлөшүп отурсаң айтат го, алтын уже мындай көп эле мен жасап келе жатасың. Дальше кетпейсиң депчи. Анан мен жанагы Гиннеске чыгып келди го, тоого чыгыпчы. Эвереске чыгып. Мен ошонон алыс кетсем деп ойлойм да. Уштап Кыргызстан желегин ошо жака жеткизсем деп. Мындай уштап Кыргызстан дүйнө боюнча мындай биздин желегибиз желбилдесе экен. Жакшы. Мынакей эми буйруса, Кыргызстандын желегин дагы да болсо, эске колдогон адам болсо, мен чынын айтканда ошо жака чейин кетмекчимин. Бийиктерге чыгаралы, дүйнө жүзүнө таанылталы, сиздей мырзалар дагы да болсо көп болсун. Жүрөгү ак, мекен үчүн ушундай өз кызматымды кылам деген. Азыр болсо биздин баягы убактыбыз дагы соңуна келип жеткен чагы. Анан жалпы кыргыз элине өзүңүздүн каалоо тилектериңиз, жалпы мырзаларга кайрылууңуз болсо да айта кетсеңиз болот. Убакыттан пайдаланып мени ушул дагызага чейин чоңойтуп жакшы сөзүн айткан ата энеме каалап кетем. Анан жалпы жолунан биз негизи өз бөлүнбөгөн түндүк түштүк болуп бөлүнүп кетебиз. Ошо түндүк түштүктөн бөлүнбөй жалпы элибизге ден соолук болсун, аманчылык болсун. Анан могу шайлап алган ажообузга ишенип ошого кичине дем күч кубат болуп колдосок, анан кийин жашообуз кичине алдыга жылат го дейм да. Мен общий эле мен өзүм үчүн дебейм, эл үчүн, жалпыбызга ден соолук, аманчылык. Сен айтмакчы, сизди айтмакчы, только тойдо гана жолугушалы. Жакшылыктар көп болсун. Жакшылыктар. Рахмат сизге, чыгармачылык ийгилик. Эч качан демиңиз төкчөкпөсүн, дайыма ушул жакшы маанай менен гана жүз көрүшүп жүрөлү.